Бул жумада да ыр күйөрмандар үчүн майрам болду. Кош жылдыз долбоору кайрадан өнөр адамдарын сахнага бириктирди. Бул ирет Токтоболот Абдымомунов атындагы Улуттук драм театры ыр ышкыбоздоруна эшигин кенен ачып, ырлардын мыктыларын, тамашанын таттууларын тартуулады. Долбоорго катышкан кош жылдыздар өнөрлөрүн көргөзүү менен өз ара ат салышты. Кыргыз драма театрынын бүт өнөрлүү адамдары, мен деген дөшалары, эл артисттери аткардан кene ошол 90-жылдыкка арналганда бул кош жылдыз. Ошондуктан ошо өзгөчөлүгү ошо болду. Албетте театр менен ыр дүйнөсүнүн айкалышы, чыгармалардын көркүнө-көрк кошу менен бирге аларга жан киргизди. Концерттин көшөгөсү өмүр сахна ыры менен ачылды. Кечеде салтанаттуу фольклордон тартып, белгилүү заманбап музыканын түрлөрүнө чейин аткарылды. Ошондой эле айтыш өнөрүндө даңазалаган кош жылдыздар болбой койгон жок. Кадырга жетер тең болуп жүрбө. Кадырден түшүп сен болуп жүрбө. Көрүнбөй канча көксөтүп келген. Бардык чыгармалар сахналаштырылгандыктан кээ бир катышуучулар көрүүчүлөрдү 80-90 жылдарга жетелесе, кээ бирлери классикалык чыгармаларды тамаша аркылуу беришкен. Бул кечеде да романтикалык маана жараткан жылдыздар да болду. Шаңдуу, ошону менен сүйүүнү даңазалаган бир катар ырлар сахнада аткарылып, эл назарына тартууланды. Бул жерде жөн эле ыр болбостон бул жерден мындай сценасы менен театрализованный болду, баары жакшы болду деп атат да. А мен дагы өзүмдүн оюм негизи мен ушул концерттен жакшы таасир алдым. Кош жылдыздар сахнада ырдап жаткан маалда залда калыстар аларга баа берип, жагымдуу тамаша аралашкан сөздөрүн аяган жок. Аягында жыйынтык чыгарылып, ар бир өнөр адамы жеңишке жетти. Бул достуктун, ынтымактын жана таланттуу адамдардын жеңиши болду. Актёрдук чеберчилик, заманбап ыр жана бийчилер коштогон шоу программа тууралуу көрүүчүлөрдөн да оюн уктук. Мындай негизи мен мындай концерттерге келип жүргөн эмесмин. Анан ушу досум катышып, Арген деген Ильяс экөөнү колдоп келгем. Бүгүнкү концерт абдан жакшы деңгээлде өттү. Бардыгы аракет кылыштыр. Жакшы болду баары. Бири-бириге пара, эмне болсо дагы элдин эмеси маанай жакшы.